Assalamu alaikum, урматтуу көрүүчүлөр. Мына бүгүн Бүргөндүдөмүн. Нурбек аканын сарайынын алдында турам, достор. Мындан 1 жыл мурун өтө чоң улак берген. Ошондо да бир келдим эле. Мына экинчи жолу буйруса. Азыр Нурбек акадан өспүрүмдөр бар экен эле. Эдим ошону тартып элге көрсөтөлү деп эле келдим. Достор, Алланын ыраазычылыгы үчүн лайктан басыңыздар. Комментарийни калтырыңыздар. Буйруса азыр Нурбек дагы жылкынын эле эң жакшыларын кармап келген. Красавчик деген аты болгон мурун чоң пулга кеткен. Мына баары даярдалып, бул жакта мени күтүп атат азыр. Мен улакты бүтүрүп келдим, достор. Uzaktan Nurбек акабыз. Буюрса мына өспүрүмдөрдү тизип байлап коюптур. Нурбек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Келдик, улакты бүтүрдүк. Саламат, сизби? Нурбек ака, бүгүн сатууга өспүрүмдөрдү койдуңуз. Өспүрүмдөрдү койдук, Кудай кааласа сатабыз. Мынакей. Бул кайсы атыңызга барат булар ака? Бул бир ак боз аттын баласы, мына биринчиси бышты. 3 жаш. 3 жаш. Şu turuşu. Boyu 1.60'tın üstü, 1.65 plus. Ак боз ат Тоскоолдон келген. O базары онун икире мажыдан 2011-жылы ошонун уругунан ошону кууп келет. Минген адам жок, сатыш керек, мына минилбей турат. Семириптир, а? Семирип. Жазы менен турду. Охо. Эрте жазда минилген боюнча турат. Ошондо эрте жазда минилген болсо 5-6 айдан бери турат экен да, а? 6 айдан бери турат го. Жаныбар. Улакка чыккан жок, ошо улакка көрүлө элек. 3 жаш. 3 жаш. Бою аябай чоң, достор. 3 жашка эми чоңдук кылат. Моюндары да тиги экен, сыны аябай келиптир. Бу ак боз ат тууралуу айтып бербейсизби? Ал кандай улагы күчтүү ат беле? Сиз дагы жөнөкөй ат кармабайт элеңиз, Нурбек ака. Ак боз ат чакан эле ат болгон, бирок жакшы ат болгон, пычымдары. Жанка полгон чабып жүргөн Ношкенде көп жыл чабып жанка. Ошону чоң-чоң белери коюш уругун чоң ойтуп алдык да. Азыр чоң ойгон жери бу. Ооба. Өзү чак эле ат болгон. Чак эле ат болгон. Ал азыр каякта, барбы ал? Жок, алат жок, кары жок болду же. Ак боз атты тааныгандар жазып калтырасыздар. Түбү Нокендин аты болгон экен да алат, а? Тоскоолдон болот. Борсок тамгасы менен. Борсок тамгасы менен. Бул ошонун баласы экен. Анда эмесе ушул кичинекейлерден баштайлычы, Нурбек ака. Бир аз узагыраак чыгарылыш болот бүгүн. Эми колдон келишинче кыскартабыз маалыматыны. Өзүнүн жибин өзү тартып атат го. Булар кандай болуп калат бул жашы? Жазга унан булар. Жазга 2 жаш болот. Азыр Жазга 2 жаш болот. 1,5 жаш экен да ошондо? Польша атап келип койдук эле. Ошонун балдары ушундан 3 эркектер бар, 2 бар. Демек бу аргын болуп калат экен да. Сиздин так. Энеси ак боз аттын. Таги. Энеси ак боз аттын кыздары ошо. Ошо бишти менен туган кыздар. Ошонун балдары. Атасы Польша. Атасы Польша, Өзбекстанда, Ташкентке кеткен. Атасыбы? Ооба. Сизден кеттиби? Менден кеткен. Улак кап чыкпады муну атасын, ошо алдым, айгыр койдум, кайгыдан уштап багып эле ошо боюнча саткан. Мынакей. Апасы Карабай, атасы Польша. Энеси дагы чоң болсо керек. Энеси дагы жакшы эле чоң. Сиздин бээлериңиз кыргыз эле жылкыларыбы же бар арасында? Кыргыз эле жылкылар. Өзүнөн чыккан, ушу баштан ушу ак боз аттан чыккан. Шабдардын кызы бар. Өзбекстанда чуркуга дагы жалын.
Laylaktığınız var, krasavçıtыңızlar var, gözden çıkan atlarınızlar. Büyüt koldan gelişince kıldadınız. Ova. Mınakey. Bu yıl o Nokenge Karabulak'a da bir B alıp barıp Krasavчиктин kızını alıp barıp Arхилеске koydunuz okşaydı ha? Ova, Arхилеске koyup geldim şu kengeçte olsun aparıp. Arхилестин urugunu alan bir aygır çıkarayın dep bakarsa. Jakşı bir aparıp koyup geldim. Buyursa bu çekirlerdi daha çoğaytat kesta. Xudo xohlasa shundan niyetmeyen qo'ydik. Жақсы. Qo'lda bog'ot amalchilikni. Mına dostlar, bu demek atası Polşa, özü bir жерimiz, enesi Kırgız жылқы. Bağısını kança deyiz, Nurbay aka? Bu elim bağlar dikançılık arzan ne koyuyoruz? 200 milyon. 200 milyon. Ova. Kim bolat dağı? Ha, Xudo xohlasa. Süleşi yolları var. Kazını otat bu. Ondan keyin bu qanday parodada bu Nurbay aka? Qarachayskiy paroda. Bu satılmaydi. Maygır qo'yotam 2 yildan. Şunun 3 ta quluni var, o'sha sotiladi. Qarachay dediniz ha? Ova. Çoğun жылқы ekan. Baribir Yaqında ele uçladık. Bir ay oldu uçladığımızda. bir ay burun qarmalgan ekan. Bu satılbaydı deydi. 3 qulunu var ha? Erkek qulunlarından. Erkek qulunu. Eneler men жүрөбү? Yerdə жүрө turadi. Qo'lda var enesi men. Mınakey. Enesi menden satıladi. Buyursa, mına bu ikincisi. Bul da jipti tiştep atati. Qajınıp turat ekan da bular. Bul oşol onun narkı birinci çıkan taydın şerigibi? Bölök mü? Şerigi. Atası bir enesi başka bu. Demek bunun da atası Polşa ekan. Bul da bir jerim jaş. Bu da bir canımız. Bu enesinin malumatı qanday bolat? Bu enesi Laylak degen at bolğon. Oşa attın kızının balası. Al kimdin atı bolğan al? Alı şu Rahim Hakem alып kelgen andayın. Mağa ötkön biz aygır koyduk. Oşondan kızlarının kulunu eken da mına Laylaktın. Bunun bası qanday bolat? Bunun bası da şu 200 bin lira o da. 200 min. Bunun dağı 200 min eken dostlar. Üçüncüsü o jana başında biraz kep kıldık. Akbozattın özünün balası olup kalatken da sonda bu la? Akboz attın balasının balası. Barak degen attın balası. Bunun atası Özbekistan'a satılıp ketken. Atası Özbekistan'a satılıp ketken. Özbekistan'da eken bunun atası. Жақсы çurkap жүрген at mı? Жақсы эле. Жақсы çurkap жүргөн. Buyursa bunun boyun tarttınız bile Nurbay aka? Boyu 1.65 plus. Biz canına turup boylap koyboyuz mu? Bu hazır özün tartkanга ança boyu biline vermeydi dostlar. 3 yaş bıştığa mı? Karağınızlar. Salıştırıp Nurbay akanın boyuna. Şimdi bu 6 aydan beri minilele eken. Bunu minebiz be? Bunu mingen adam yok. Жақсы çaban bolsa minip tarbiyalaş gerek. Kulağında kişine minildi, bir yıl kişine minildi. Oşan mı hocam? Tayından beri kol kuruk jep turadi. Köp görmeptir de canavar. Sını maşallah gösteybesin. Öte geliptir. Nurbay aka bunun basını kançaga koyasız? Bunun bası yani 700'lü adam. 700. Aa. Kim bolat buyursa? 700 min. Эми бул жанагы жылкыда жүргөн кулун алам дегендер, атасын билгендер көрөсүздөр. Буга чейин дагы мен Нурбек аканын өзү жанагы красавчик ат менен тааныгам. Красавчик сизден кеткен ла Кутман акеге. Kutmanдағы красавчиктин мен энелеш. Ошонун үкасы болот. Энеси ошонун үкасы. Мынакей. Бага саткан азыр өзгөндө жүрөт. Ошо красавчиктин бир тууган үкасы болот. Апасы бир, атасы башка. Мына красавчикке да илешет экен. Красавчик бу
$64.000 dollar dep uktun bu akırkı senası. Men Kutmanга арзан эле саткам. Менден алып Кутман $18.000 сатканын уккам. Андан алган адамдын ошо сенасы ошондой сеналар айтылды. Бирок точно билбейбиз аны. Демек, красавчик өзгөндө экен да анда азыр, а? Красавчиктин баласы красавчик ошо Кутмандан өзгөндө экен. Мына достор, ушундай маалымат болду. Бул тайдагы сатылабы? Бул тайда сатылат ошо Карачайдын баласы. Болду, оны. О Торутайдын үпөсү эмеси. Мынакей. Мына ушул аттын баласы экен. Бул жашы кандай болуп калат бу? Бийилки кулунда. Быйылкы кулун. Бою чоң экен. Атасы чоң экен. Чоңдун баласы чоңчот да. Бунун баасыны канча дейсиң, Нурбек? 100.000ден сатып атам, 100.000 эле. 100.000ден саттыңыз буга чейин. Үчөөнү саттым 100.000ден. Мына достор, ошо сатып аткан бага эле койду. Буту колуну көрсөтөйүн. Кабак тукен аябай. Буту колу 100.000 сом достор. Талага келдик. Талада дагы 2 кулун бар дедиле. Кулундары в общем дадил экен булар. Бул ошондо оно жанагы Карачайга окшош экен, а? Ошо Карачайдын баласы Карас. Мына ошо красавчиктин баласынын баласы уну Кашкас. Мынакей. Ошону актер баласы ошо Кудай каласа. Красавчиктин баласынын баласы дедиңиз, а? Быйылкы кулундар. Ооба, бийил кулундар. Бул кара ненеси мына би. Кара ненеси мынабы? Бул жаныбар анда кандай айгыр койсоңуз ошондой тууп берет окшойт бул бе. Өзү жакшы бала берет. Мына түсүн караңыздар. Айгырдын түсүндөй кылып туруптур. Айгырдын өзүн эле туйт экен. Нурбек азыр бул жерде 2 кулун эле сатылабы же бээни ham сатып бересизби? Келишип калсак бээни ham сатып берем. Мынакей. Эне балам менен сатып берем. Мына достор, азыр мына быйылкы кулуну 4-нчү баласы 1-2 жыл туубай калып, башта 6-нчы тугушу эле. 6-нчы тугуш. Жаңасыйдан тууган болсо, бул жагын эсептеп кое бересиздер. Желиндерин бээнин кабагы сатылат экен бул дагы. Баасы келсе берип берем дейт. Бияктары 6-нчы кулуну менен. Желиндери да жакшы экен. Кулундарды тартайынчы кетти. Быйылкы кулундар. Наркы красавчикке барат экен мына. Красавчиктин баласынын баласы дейт. Нурбек, булардын баасыны кандай дейбиз? Кулундар болуш элин айтайын, кулундар 100.000ден. Кулундар, а? Кулундар 100.000ден. Кара кулун ушу көпкенин баласы. Эне бала сүйлөшсө да сата берем, келишип калса. Дагы боз. Эне бала болсо кандай болуп калат акчасы? Эне бала болсо 250.000 берем. 250.000. Мына дагы боз. Кайсыл айгырдан токтогон? Карачайдан. Ошо Карачай жана Карайгырдан. Карачай. Бул бээлер Раймаканын бээлери экен. Адырдан түшүп калыптыр жибин неме кылып. Эми бул бээ 500.000ге келген бээ экен. Бул Акжалдын кызы. Акжалдын кызы. Акжал Өзбекстанда. Өзбекстанда. Кайсы балбан чабат эле аны? Акжалды Шакжаханда жүрөт. Ошо Өзбекстан балбандары чабып атат го. Ошонун кызы ушу. Раймаканын кызы. Достор. Ушундай маалымат болду. Чала бересиздер. Мына бул Түркиядан келген экен эле. Маалыматын айтпай эле коеюн, а? Кантип келип койган. Бул сатылбаса керек, а? Жок, сатылбайт. Бул сатылбайт. Кулундарды көрүңүздөр. 100.000ден. Ушинтип бүгүн Нурбеканын сарайында болдук. Нурбека, содаңызга береке болсун акам. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Жакшы кардарлар чыгып, ошо сиздин короңуздан өзү негизи жакшы аттар чыккан. Элдер пайдаланган. Буларды дагы алып пайдаланып рахмат айтсын ака.
aytkanыңыз. Mına dostlar. Nokendin bir göndüsünde telefon nomerdi ekranga kaldırdım. Kalganını telefon menen süйлöşüp, gelişip, candan görüp sodanıklı öresizler. Like basıp kanalga katılганды unutpаңыздар. Assalamu alaikum, rahmatullah ve barakatuh.